Бүгүн эртең менен Ош облусунун Араван районундагы Гермето айыл аймагынын Гүлбар айылында ашкана өртөнүп, 10 жашар уулу менен анын 36 жаштагы энеси каза болушту. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалыматка караганда чыккан өрт тууралуу маалымат өрт өчүрүү кызматына таңкы саат 7:15 чамасында түшкөн. Өрт толугу менен 9:30 өчүрүлгөн. Бирок ага чейин өрт ашкананын жанында жайгашкан намазканага да өтүп жайылган. Натыйжада ал да күйгөн. Жергиликтүүлөрдүн белгилешинче, өрттөн каза болгон келин Ош Араван авто жолунун боюнда жайгашкан чакан ашканада иштечү. Ал келин жалгыз бой уулун жалгыз тарбиялап жаткан дешет. Келин эртең менен ашканада пирожки бышырып жаткан мезгилде газ баллон жарылып кеткен айтылууда. Эне баланын сөөгү жакындарына өткөрүлүп берилди деп айтылат маалыматта. Бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков Түркмөнстанга мамлекеттик сапар менен учуп барды. Аба майдандан Жээнбековду Түркмөнстандын вице-премьери, тышкы иштер министри Рашид Мередов менен Кыргызстандын аталган өлкөдөгү элчиси Жаныш Рустембеков тосуп алды. Жээнбеков өлкө башчы Гурбангулы Бердимухамедов менен Ашкабадтын эгемендүүлүк аянтынан жолугушту. Өлкө башчылар расмий жолугуп сүрөткө түшкөндөн кийин тар чөйрөдөгү сүйлөшүүлөр үчүн Огузхан атындагы президенттик сарайга жөнөп кетишкен. Бул тууралуу президенттик аппараттын басма-сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, мамлекеттик сапардын алкагында президент Түркмөнстандын президенти Гурбангулы Бердимухамедов менен тар жана кеңири курамда жолугушат. Бир катар маанилүү документтерге, анын ичинде Кыргыз Республикасы менен Түркмөнстандын ортосунда стратегиялык өнөктөштүк тууралуу декларацияга кол коюлат деп болжолдонууда. Эртең 24 августта Сооронбай Жээнбеков Аралды сактоо фондунун эл аралык саммитине катышат. Өлкө башчысынын Түркмөнстанга болгон сапары тууралуу кийинки чыгарылыштарыбызда кененирээк баяндайбыз. Архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттиги дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына карата Кырчын жайлоосуна курулуп жаткан дааратканалардын сүрөттөрүн жарыялады. Буга чейин дааратканаларды жасоо, орнотуу жана калган иштердин жалпы баасы 2.301.700 сомго бааланганы кабарланган. Анда айтылгандай, 5 орундуу контейнер тибиндеги бир даараткананын баасы бардык чыгымдарды эсепке алганда 287.718 сомду түзгөн. Мындай дааратканадан оюн өтүүчү жайлоого 8 коюлат. Аталган агенттик билдиргендей, мындан сырткары ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар үчүн да дааратканалар каралган. Ошондой эле жыгачтан жасалган 20 даараткана орнотулат. Бул дааратканаларга 375.600 сом сарпталат. Белгилей кетсек, көчмөндөр оюнуна карата Кырчынга даараткана куруу үчүн 2,5 миллионго жакын сом каралыптыр деген маалымат коомчулукта нааразылык жаратып талкууга алынып келет. Өкмөт бул боюнча этно шаарчанын конокторуна жана кызматкерлерине максималдуу ыңгайлуу шарттарды түзүп берүүгө болгон аракет экенин түшүндүрүүгө аракет кылууда.